Мен айтайынчы. Мен да суроолашып. Тихо, акырын. Деген жок эле дегенде, бир алтын эли бар, мектеп, садик, эч нерсе жок. Достук айылы каерде эле? Мына. А, бул жерде. Какой-то метр. А, бул ылдый жагында. Эже, келиңиз дейт. Эч нерсеси жок. Балдарыбыз ар кайсы жактарга барып келет. Болду, неме кылгылачы, Айбек, шаарга кирди да биягы, шаарга кирди. Достук айылында мектеп жок. Кандай мектеп? Азыр 20 мектепти да белгилебедиңерби, ошолорду жаңы конуштарга таратып атабыз. Сиз жанагы сүйлөшкөн. Жок, могу Достук айылында мектеп жок деп атасыз. Мектеп Жок, жок. мектеп бияка келишет да, бияка келип окушсаңар да. 54-мектепке каттап. Канча айырмасы? Башка айылдан Аралыгы. башка айылга барып. Кара, аралыгы канча? Аралыгы бир беш. Канча түтүн жашайсыңар Достук айылында? Бизде 1200 түтүн жашайт. 1200, кенен айыл экен да. Ооба, чоң айыл. Срочно давайте мектеп кылыңар. Алар эмеге кирди жанагы. Ким? Гострой. Жактан. Давай, срочно, 1200 түтүн жашаган айыл, бул өтө чоң айыл. 6000ден. Могу жаңы жылдан баштагыла, немеге киргизгиле. Кечиресиз. Эгерде бюджеттен бөлүнбөй калса, мен стабфонддон бөлүп берейин. Жакшы мектеп салып. Мен ыраазычылык.